Kırgız elinin kemengerdigi, danışmandığı kızlardı erte turmuşka berip, baldardı erte üylendirgöndöbü ustaz deyit. Anken hazır bunun ziyanı den soğulu kovumuzga tiyip jatat. O başonday. Erte degende bir jol ertemez. Oşo gılayık bolgonda. Oşo gılayık bolgonda turmuşka berişken ilgerten. Anan erte desi hazır köçü köçü kurşup getişet. Benden bir ösuradı. 12 жашта, 15 жашта күйөгө берип коёт, өзбек ажы айтты, 14 жаштан күйөгө берсе болот деп кандай дейсиз? Ана мен айттым, жок, эрте дедим ал. Эрте. Бирок 14ке чыккан үйгө токтобой калса, ушу бир жери кычышып эле коюп аткан болсо, анда ушу кычышкан күйөгө берип коюш керек, ошо менен кутулат маселе бүтөт. Кычышып атпайбы аныкы? Мисал үчүн. Деп жооп берсем, бир туура түшүнүптүр. Өзбек ушуну айткан. Ошондой Өзбек ажы. Эрге тийем деп көчөгө чыгып болбой ушинтип кыска кийип эле басып, анан күнүгө дискотекага жүрүп калган болсо, кой бул болбой калыптыр деп эрге берип коюш керек. Анан жакшы жүргөн болсо окуп чокуп, ошол 18-20 чыккандан анан күйөгө беребиз. Чынбы туугандары? Ошо ал болбой калгандардын фатвасы. Акча алмаштырып обмен валют алдап сындырып акчасын жеткирбей бергендер көбөйүп кетти. Алмаштырып эмес, алдап сындырып акчасын жеткирбей бергендер көбөйүп кетти. Ошол адамдарга акыретте абалы кандай болорун жазасын айтып урушуп коюңуз суранам. Эми менен урушканы суранып башташты. Урушуп коюңуз суранам деп. Кай урушпай эле коёюн, кой таксырын, Кудай инсап берсин. Кару жашына карабай алдашат, адамдардын каргышына калышат, мына өзүң айтасың. Карышка калат. Урушканда эмне? Уруш эчтеке эмес андан. Карышка калган жаман нерсе. Ошентип арам оокат менен балдарын баккан балдар карыганда көр, детто эмнеге апарып түштайт, жанагы дом престарелыкка апарып түштайт. Жатынесин коргулуп карабай коёт. Арам акча менен баккан балдары анын өзүн кайра коргулат. Убакыт аз эле келип калат тез эле. Ошол эле дагы эмне керек буга? Урушка татыктуу эмес. Урушкан адам бирөөнү жакшы көрүп урушасын. Бирөөнү жакшы көрүп уруш, жакшы болуп кетсин деп айтасың ошого. Ага урушканга да тет эмес адам да. Андай адамдар. Анан жийиркире сөз айтканда. Куранда абаса ва таваалла деген сүрө келет. Пайгамбарыбыз Аллах таала жемелейт. Анткени Аллахтын өзүнүн пайгамбарына махабаты бар. Бирөөнү урушуп жемелеп атсаң, демек ошого сенин махабатың бар, жакшы көрөсүң деген сөз. Бирөөлөр мен уруша берем. Жок, сен жакшы көргөн үчүн урушам мисалы үчүн. Ал тиги урушканга татыктуу эмес ал. Ошол алдамчылар менен чогуу иштеген милицияга да катуу урушуп айтып койсоңуз дейт. Телевизордон дейт дагы. Мен мугалим болуп иштейм. Ал жумушка жакында эле киргем. Студенттердин калтырган күнүнө 50 сом экен, бирок аны кассага төлөшпөйт экен. Башка мугалимдерден сурасам өзүңө эле ала бер дешти. Аны алсам харам боло, рахмат сизге, Аллах ыраазы болсун дейт. Эгерде ошого студенттердин бардыгы макул болуп, мугалимдин бардыгы макул болуп, ошондой шарт өздөрү киргизишсе, биз калып калсак 50 сомдон төлөйбүз. Анткени окуучунун сабактан калып калгандагысы мугалимге аябай таасирин тийгизет. Мисалы үчүн сабакка дайыма келип жүргөн бала бир күн келбей калса, мен мугалимме сабак берем. Биз мугалимдин династиясы бардыгы сабак берген, атам апам бардыгы мугалим бизде. Адам капы болосун. Ал эмес отурган студент ордуна аркарак жылдырып отуруп алса, астыга отурган бала. Эмнеге аркага отур? Демек мен сабагым жакпай атабы деп өзүңө шектенип баштайсың. Аны мугалим болмоюнча билбейсиң. Азыр берден канча ишке патырап чыгып кетип атат, ал ойлоп атат өзүм ыктыярым деп. Мен канча капы болом ошого, эмнеге бул чыгып кетти? Демек катайтып койдуңго бир нерсени. Же жакпай калды, бияк бияңын карап, бетиңин карап, ушинтип сакалдарын түздөп баштайсың. Анан сөзүң оңдоп баштайсың, пикириң бузулат. Түшүнүктүү тууганым, ошон үчүн алеге да ырыс кыйдылар кирбеш керек бияка. Ошо отурсун көрүнбөй. Ошол сыяктуу болуп, кокус калып калсак ушундай деп шарт коюшса, анда алса бир жөн. Бирок мугалим окуучулар ага макул болбосо, каршы чыккан болсо,
Özünçe de şart koyuyorsan daram bulut. Okuşlardan bardağı makul buluş gerek oşu, oşu onda gana. Tünüktü bu. Biz demir satıp alıp satavız. Satıp alıp satavız. Anan biz kart türü demir alıp gelişet. Arasında uğurdalganlar da bulut. Bırak biz ar daim ele uğurdağın ekenince uğurdalvağın bilveyiz. Sen gelgen adamın dardı telefonu tartıp al da buyumunu alıp koy. Açık olsun seninki. Anan biri uğurdağın buyum deyip anıttap gelip kalsa tigini çıkırda uykuyun bitleştirip öt gözüp ver. Anan uğurdağ alışı mümkün bol oturgan bolsa öyle anda temir alıp koy işin gerekti seninki. Bu sodan bir türü alev veresin. İslamski образовательный медиапортал на сад медиа представляет. А бирок кебелер бар уурдалган соткалардан алышат мисалы үчүн. Арзан түшөт. Аны болбойт. Өтө арзан берип атса же алып качып келип, элеңде атса анда алба аны. Бирок ушундай чөнтөгүн кондо салып турган болсо ала бересин. Бирок тартып кой сүрөткө. Кесе ушу десе, на ушу десе мына казаның деп акчаңды кин өндүрүп аласың кайра. Жан жерден 90 км'ден ашык жерде болуп, ошого чыкканда сапар ниети менен чыккан болсоңуз, анда сапарда болгон үчүн ачып алсаңыз уруксат берилет. Орозо кармай койсоңуз деле. А бирок андан кыскараак болсо, анда сиз кафара тутуп бересиз. Бирок ушундай болуп кала турган болсо бир эле жолу бар. Ал эрте менен ниет кылбай коёсуз. Бирок күнөкөр болосуз, а кийин бир эле күн тутуп бересиз. Кафаратан кутулуунун бир гана жолу. А бирок күнөкөр болушлук менен атайын орозо кармай койгон бул адам күнөкөр. Арам иш кылган болот, бирок кафараттан кутулат. Бирок арам иш кылган болот, арам иш кылган болот. Фарз намазын жамаат. Көбүнчө жамаат, жамаат деп айтышат да, жамааттар, жамааттар деп. Арабча жамаа. Ошого жамаат деп айтса туурараак кошулат да, түп нускагачы. Анан бизде жамааттар, жамааттар деп ошол эки аны акыр күндөр көп кошуп айтып башташты. Жамаат деп, жамаат деп эстен. Жамаат деп үйрөнгүлө туугандар. Ортосунда болсоң мурдун канап кетсе фарз бүткөнчө отуруп турасыңбы же дейт жок мурдуңу баскан бойдон арылап чыгып кетесиң же чекеге чыгып кетесиң ата эне менен учурашканда бетинен өбүш керекпи же чекесиненби колунанбы дейт мен атамдын колунан өбөм апамдын маңдайынан да колунан дагы өбөм анан кыз эже карындаштарым бардыгы маңдайынан өбөм А бир тууган эне менен кучакташып учурашам. А мен өбүшпөйм. А карындаштарым менен кучакташып учурашпайм алар менен. Мен келгенде колундагы беришпейт, маңдайын эле тоосуздар дароо эле ушундай эле. Эжем бар, анан үч карындашым бар, маңдайын тоосуп, маңдайын өбөм болду. Алар менен кучакташып, алар менен кол алышкан жок. А апамын маңдайынан да өбөм, колунан да эки колунан тең өбөм. Атам менен болсо атам колунан да учурашам, кучакташып учурашам, иним менен ошондо эле бир тууган келин менен өбүшпөйм дагы колдагы берип жөн эле саламатсыңар деп ассаламу алейкум деп ошентип учурашам. Ал ошо башын бир аз ийкейт ушинтип күн дагы чыгарбайт келин. Ата эне менен учурашканда бетинен өбүш керекпи же чекесиненби колунанбы деген эле. Ата эне менен учурашканда кантип учураш керек? Бир тууган же бир тууган карындаштын бетинен өбүп учурашканга болобу дейт. Анан бир тууган карындаштарың ошо. Андан нарага өтүп кеткенде уже болбойт. Мисалы үчүн атаңдын бир тууган иниси бар да ошонун кыздары менен кол кармашышкан арам. Өпкөн дагы болбойт таптакыр. Аяштар менен вообще болбойт. Классташтар менен дагы болбойт. Кызамыкка каршы вакцина алса болобу дейт. Биздин жумушта өтүп өттү деген справканы алып келиңдер деп жатат дейт. Мен уктум сиз уруксат бербептирсиз. Ооба мен бербедим, балдарыма берген жокмун. Азыр ушундай бир каптап атат Кудайдын кудурети. Фатва сурап келгенде бир ай жашап, эки ай жашап, кыздар турмушка чыккан кыздар кыз бойдон кайра жашап кетип аткандар көбөйүп атат. Эркектер жарабай атат. Эми силерге билинбеши мүмкүн, бирок менден ар кандай фатва суралат да тууганым. Бир ай жашап, эки ай жашап, кыздар кыз бойдон ажырашып кетип аткандар азыр болуп калды. Мен ойлойм ушундай себебинен болушу мүмкүн. Жегениң эмне жеп атасың, эмне кол сайылып атасың, сага башка болуп атат. Ошо кыргыз үй бүлөлөрдөн ушундай болуп ажырашып кеткендерди мен көрдүм, дагы деле кыз боюнча жүрөм дейт. Кучактайт, өпкүрөт, кыйрат, башка эчтеке кыла албайт. Эми ушул проблема.
А биздики ал алдап аткандар эмнеси бар экен өзү айтып бере алышпайт толком. Жөнөр бизди кыйнап ачат кээ бир адамдар. Мен айтам, ошо именно ошо жана прививкадан деп айта албайм аны маселени. Бирок мен тобокелге сала албайм. Менин балдарыма укол сайып аткан бирөө өзү айтып бере албаса. Ошо жанагы Калилов деген ким? Жана чоң Калилов ким? Бирөө. Экинчи адам министрдин орун басары. Мени менен ушундай отурабыз бир жерде. Сиздер мамлекетке каршы чыгып атасыз дейт. Мен айттым, коммунисттер өтүп кеткен деп, мен коркутпа сен. Жанагы тегирменде жашаган жаш чычкан дедим. Чагылганды калдырганына коркпойт. Э? Дайыма чагылган калдырап турса, а өмүр бою ошо жашаган тегирменде бул, калдырактын астында. Андан коркпойт. Мен сенден коркпойм. Мен муфти болуп иштегем, ишим сотто жүрөт. Ай сайын сотко барып турам мен. Сен түшүнсө коркуп кетем мен. Коркутпа десем, Бир бөлө. Мен айттым, сиз дагы ойгон эле экес дедим. Ал советтер союз жок болгонго 25 жыл болду азыр. Ойгонуңуз. Айта албайт эмнеси бар экенин составында. Жазылган кагаз сүйлөп берет. Ачсын лаборатория далилдеп берсин. Жок дегенде Орусиядан алып келсин. Орустар менен кичинде Осурага сиңишип калды. Төртө Европадан, бирөө Индиядан келет экен. Биринин тилин түшүнбөйбүз. Түшүнсөк дагы бизге жазып берген билбейбиз. А орус өзүбүздүк экен, аларга барып, кичине барып сүйлөсөң айтып берет бе, акшы орустар булар, эме шедрая душа. Тууганың алып келген этти халал деп жей берсең болобу дейт. Эми тууганың өзүң билесиң да. Түзү керек болсо жей бересиң. Ördöktün töşün cese bolovu. Kalgan jagı emne surabaysın? Buttarın, şıraktarın, jan baştarın to ördöktükün. Emnege töşün öle suraysın? Yok şu emne anı düşündüm ben. Бирок таң каласың, жөнөлө өрдөктүн эти деп айтсаң кандай болот дейм да, төшүн деп сурап атсаң. Аны билбейбиз биз. Эгер адал союлган болсо адал, арам болсо арам. Акырачка деле ошондой. Ал деле өрдөктүкү, үндүктүкү, тойгучтук айырмасы жок. Адал болсо адал, арам болсо арам. Кантип союлганына карашы. Биз билбейбиз. Эгерде бир мусулман мамлекеттен келип атып, халал деген жазуусу болуп, ошол жерде өздөрүнүн Муктуйбек Арстанбеги бар болсо, анда жакшы. Анан Муктуйбек Арстанбеги жок болсо чалардык, эмне кылабыз? Анда кыйыныраак маселе. Ооба. Жолугуп көрө турган кыздын жанында махрамы жок болсо, бала өз жактан эжелерин, туугандарын алып келсе болот. А? Болот. Же чоң кафе болсо, о бурчтокко сүйлөшө берет. Жалгыз калбасын деген ошол жерден басага алып зорттоп койбой турган жер деген сөз. Сөзсүз оозун карап отуруш шарт эмес. Ошо келген эже сиңдилери деле о нараттан мынтип карап турат, бир нерсе сүйлөмүш болуп мынтип кыйгынан карап турат. Урдап кетип калбасын деп эле. Түшүнүктүү, ошон үчүн бир кафеге келе турган болсо, элдин баары чай ичип отурат, а бурчта сүйлөшүп, төшөмүнү сүйлөшсө болот. Акыры секретин суроолор башкасы бар. Анан жеңес колтоп турган болсоң кантип сүйлөшөт анын менен? Балким айта турган бир айыбы бар. Мени күйөө карап турган болсоңуз, мен келди чала жүйүн дешим мүмкүн мисалы үчүн. Аны жеңес уялбайт. Же түндө осуруп коюшу мүмкүн дешим мүмкүн. Десе эчтеке эмес, мен да осурам дешим мүмкүн. Ошондой сөз да. Илгери бирө Мадинада жүрүп, анан Абу Ханифаны көргөн, анан Иракка келип калды, Куфага. Анан Абу Ханифаны мечитине жеткенде эле карап ушинтип каткырып аткандар бар экен, анан күлө беришет экен, кээде ызычуу болуп урушуп кетишет экен. Анан анда жок экен Мадина шаарында. Шейх ушинтип отуруп айта берет экен. Отургандар отуруп уктап калып, кайра ойгонуп коюп, уга берет экен, жаза берет экен. Анан ассаламу алейкум саап кутуп кете беришет экен. А, Ирактан да эмес экен. Анан таң калып, астагфирулла, бул мечит театр болуп кеткен бе? Десе айтты, таң калбай эле кой, бул Абу Ханифан сабагы ушундай,
Bular мындай болмоюнча факих боло албайт дейт экен. Булар минтик узучу чыгармайынча факих боло алышып, фикх жүрөн алышпайт деп. Анткени тууганым фикх качан фикх болот, ошону жашоого байлаганда болот. Мен эмне үчүн мисал келтирем? Ошону адам жакындыраак түшүнсө деп. Мисал начыкка чыгат. Анан бирөөлөр жазып атып, чубага түшүндүп гүлдүрөт, мечитте гүлгөнгө кана далил гүлгөнгө болбойт деген. Мечитте дүйнө сөзү сүйлөгөнгө болбойт. Биз только акыретти сүйлөп атабыз. Анан дагы эмне ыйлаш керек жатып алып кечке. А гүлө турган сөзгө адам гүлүш керек, бул деген бирөөнү мыскылдаган жерибиз жок биз. Мисал айтып атабыз, ошо чындыкка күлүп атабыз бардыгыбыз. Ошону да тыюу салыш керекпи? Ким айтты мечит түшүндү гүлгөнгө болбойт деп? Анда каякка театрга барып күлөлүкпү? Анда жазып бер бизге хадисте филармонияга барып күлгүлө деп. Эмне кылыш керек? Мечити өзүбүздүкү. Ыйласак өзүбүз билебиз, күлсөк өзүбүз билебиз. А жаман иш кылган жокпуз бул жерде. А түшүндүрүп айтып атканда адамдын көңүлүнө туура келсе, Кудайым күлгөнгө жеткизсин. Кудайым күлгөнгө жеткизсин. Ошон үчүн ит үрө берет, кервен жүрө берет тууганым. Мени көрүп турган болсоң ошерден. Кыздардын хижабы ээкти жаап туруш керекпи дейт. Шафи мазхаб боюнча муну ээктин асты бар го, ошол жабылат экен. Мындай кыл, ошондо мындай кеч керек экен. А ханаф мазхаб боюнча ээктин асты парз эмес, жолу ушундай кетсе болот. А муну ээктин асты дааратталганда жуулган жер ал кошулбайт экен. Ушунда кулактар аурат, э? Мына ушундай чыккан жерден баштап кулакка чейин келип ушундай кетет. Бирок канчалык чүнкөң ушунча бол жакшы. Эгер ээкти кошуп алса андан бетер жакшы. Бирок ээктин асты ханаф мазхаб боюнча парз эмес экен. Савак качан асыр менен шамдын ортосунда боло баштайт дейт. Былтыр ошондой качан башталды эле? Майда башталганбы же качан башталган? Майда. Дагы бир аз эртерээк го дейм, азыр чыкканда 11 болуп атат. Чыкканда 11 болуп атат. Чыкканда азыр чыкканда канча болуп атат? 9.5 болуп атат. Апрелдик ичинде ортолук толук? Майда. Майга барбы? Иншаалла. Мейли, күн дагы жылып келсе көрө жатарбыз. Амин. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Уккан, окуган сабактарыбызды угуп, түшүнүп, өзүбүз амал кылып, анан башкаларга жеткиргенди Кудайым насип кылган болсун. Кудайым элибизге тынччылык, аманчылык берген болсун. Азыр араб дүйнөсүнөн келген бир канча ошол Курани Карим де жаттоо түшүнүү ошону тадбир кылуу боюнча келген бир машаяктар жок, шейхтер ошолордун иштерине ийгилик берсин Кудай Таалам. Кудай Таалам кимдин кандай арзуу максат тилектери болсо ошо Кудай жеткизген болсун. Ооруканада ооруп аткандарга Кудай Таалам шифай ажил берсин. Карызы барлар карызынан кутулсун. Турмушка чыга элек кыздар турмушка чыгып иш издеп жүргөндө иштерин табышкан болсун. Окууларга ийгилик берсин. Кудай Таалам адаштырбасын. Эки жөнө шерменде кылбасын. Кудай Таалам жамааттар дуа кылар бекен дегендер ошолордун дубаларын Кудайым кабыл кылган болсун. Кудайым адашып башка жолго түшүп кеткендер, жүрүп кеткендерге хидаят, тавфик, инсап берсин. Кудай Таалам кыямат корганда пайгамбарыбыздын шафаатын насип эткен болсун. Кудайым адаштырбасын. Кудайым пайгамбарыбыздын жашоосунда жашоону ырахат этип, ошол жашоонун лаззатын, ырахатын татканды Кудайым насип эткен болсун. Кудайым кор кылбасын. Кор кылдыртпасын. Кудайым зордуктун зордуна жолуктурбасын. Адалдан рызкы берсин, арамдан алыс кылган болсун. Элибизге обас омат берсин, тайбас таалай берсин. Кудай Таалам кантип дуа кылышты деле билбей жүргөндөрүбүз бар. Адашып жүргөндөрүбүз бар. Ошондо туура жолап келген болсун. Бизди жакын коңшулар менен, алыс коңшулар менен ынтымагыбызды бекем кылган болсун. Чек арабыз ынтымак болгон болсун. Жаз келгенде кыргыз дүрөп адат болуп калган ошол жаман адаттан, митингке чыгат деген адаттан Кудайым сактаган болсун. Кудай Таалам элибизге тынччылык берсин. Дыйкандар иштерине береке берсин. Кудайым пайдалуу жамгыр берсин. Кудай Таалам Ару максаттарыбыздын баарын кабыл кылган болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан амин. Бир рахматкер.